Ассалому алейкум, биз Жаңы Дыйкан Төш айылына келдик. Айбек ажынын короосуна. Жазда 570тен жетим козусун алган экен, ошону сиздерге чагылдырып беребиз. Ассалому алейкум, Айбек ака, кандай, жакшысызбы? Түзүк, түзүк. Бул кайсыл козу, Айбек ака? Бул али элик алган, комментарий жазгандар да чоңой болот. Ажыдан алган 570тен эркек козусубу, жетим козу? Жетим козусу, ушу эчки бакты. Машалла, элдер айтты эле ошондо, шоу кылтасыңар деп. Шоу кылып атат. Шоу кылгандарга көрсөтүп коеюн. Машалла, жазда 3 ай мурун алынган жетим козу. Эчки багып атат экен да муну, а? Экөө эми 5-7. Машалла, экөө тең 5-7. Эми 5-7. Экөөнү тең эчки багып атат. Ушу эчки ушу деңгээлге жеткизди. Машалла. Муну мына али караңыздар. элик алынган. Эликке алынган жетим козу бул, а? Муну эне бала 40ка алдым эле, энеси өлүп калып, ушу эчки бакты муну. Экөөнү тең эчки багып чоңойтуп атат. Экөөнү эми эчки багып, мына көрүп чоңойтуп атат. Көр, экөө эми 5-7. Машалла, өтө сонун. Муну алиги сен чыгарган козу да. Биз чыгарган, баягы машинанын аркасындагы. Аркасына жүктөп келаткан, ака, тартып алайын деген козу ушу. Жүнүнө карагыла, мына жүнүн, машалла, көз тийбесин. Азыр көрөсүң муну. Алла берекесин берсин, бизге да мына ушундай жакшы кочкорлор насип этсин. Муну эми тартып коеюн. Муну эми 5-7. Бул дагы 5-7. Муну энеси каштан туулду. Куйруктары ак болуп калды. Энеси өлүп калды мунун. Буну эми алган энеси өлүп калды. Эчки жаман сүттүү эле. А? Эчкини карагыла, сүттүүлүгүнү. Сүттүү эле эчки. Караңыздар. Бизи чоңоет муну. Жүн тазалыгын караңыз, эй. Кулактарын тарт. Атасынын өзү экен бул, а? Даже комментарий жазды билесиңби? Ооба. Кеңир баш деп ушуларга чыгарып кой. Биз адашканыбыз жок, мына козу деп. Атасынын өзү экен, э. Жүнүнө, Келле кулак. Келле кулагына, жиликтерине. Өзү эми жиликтүү болуп кетти. Жазда жилиги ичке эле, арыктын абалда жилиги ичке барып тура берет экен. Мына муну эми тартып кой. Жетим козу чоңойбойт дейт. Алла ырыскысын берген болсо, мынтип эчки дагы багып чоңойто берет экен да. Вот эчкиде жакшы жетилет экен. Монтип эки мал эмиздирип коем. Эки мал эмет. Эки мал эмет. Тойгузат экөө. Экөөнү тең тойгузат. Ооба, жемди эле 300 грамм деле жейт экен булар. Сүткө тойгондон кийин жемди деле урбай алат экен, кызыктай алат экен. Азыр эми бүтсө да, ана жака чыгарып берем. Мына кулак баштарына көргөзүп кетебиз. Калла кулак. Келле кулагыны. Кулагын келтириңчи башына. Жүнүнөн, жүнүнөн, жүнүнөн. Кулагын келтириңчи башына. Өтүп кетет. Тумшук жагына. Өтүп кетет. Машалла. 5-7нен жетим козусу. Алла берем десе, ушинтип эле берип коет экен. Алла ырыскысын берип берген болсо, ушинтип эле өзү чоңоюп калат экен. Идеал, идеал да. Сатылбайбы бул? Жок, укам. Ошо эчки багат. Эчкинин баласы.